Азыр ырчыларсыз бир да той шан шөкөт өтпөйт. Айрыкча күзүндө ырчылардын күнү туйт. Ырдап бер деп чакыргандар көп болот. Ким канчага келет, көрөлү. Бир иш чарага келип ырдап кеткени канча болот деп сурап көрөлү дегенбиз. Канчасы? Корпоратив болот декабрдын 10унда. 1,5 миң доллар болот. Канча ыр ырдайт? Төрт ыр ырдайт. Экинчи ырчыга чалып атабыз азыр. Алло. Иш чарага келип ырдап кеткени канча болот? Бишкектеби? Ооба, Бишкекте. 1,5 миң доллар үч ыр болот. Минимум 400, да, но у него живое же выступление. Канча ыр ырдайт? Төрт ыр ырдайт. Бегиштин менеджерине чалып атабыз. Саламатсызбы? 100 000 сомдон болот. Канча ыр ырдайт? 4-5 да где то, по обстановке карайбыз да. Бизден эмне керек болот? Сиздерден болду, ошол күндү айтасыңар, анан кийин задаток таштап коесуңар. Алло, саламатсызбы? Бек Барбиев бир иш чарага келип ырдап кеткени канча болот? 1200 доллар үч ыр. Амирчикке чалып атабыз, бирок жүрөсүң кайда? Сонун да, ошол ыры жагат мага. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бир иш чарага чыгып ырдап берген канча болот, Аскар Думанаевдики? Аскар Думанаев жалгыз чыкса, 300 доллар. Кумарат дуэти Арсаяна менен чогуу. Ошондо Кумарат дуэти канчага чыгып ырдашат, комментарийге жазыңыздар.